Инстаграм баракчаңыз барбы? Жок. Дагы да масштабтарга точкаларды ачып, «Сумка в роддомду» бренд болгуңуз келеби? Эмнеге, мисалы үчүн, сиз азыр могу образдарды тартып туруп киргизип, доставка бар, кыздар деп иштетсеңиз болобу? Болот. А эмне үчүн иштетпейсиз? Убактым жок. Ушул жерден эле инстаграм бар, бирок мындай соодага иштетпейм да. Сиз билесизби, инстаграмды иштетип, оларды салып, оптом же в розницу доставка бар десеңиз, соода эки эсе, үч эсе дагы көбөйөт да, дагы көп киреше болот. Ошентип көрүш керек, антип дедим бирок. Инстаграм баракчаңыз барбы? Иштетесизби? Ооба. Көрсөтсөңүз, баракчаңызды көрөбүз. Инстаграм аркылуу миллиондоп сатам да, соода көбөйгөнүнө ишенесизби? Ишенем. «Кыргыз фэшн» дейт. Биякты бренд кылыш керек да, атын да жазып, бияка бир шилтемени басып туруп, сизге өтүп кетиш керек да. Актуальный эмес, новинкалар, скидкалар, допустим, чапандар, көйнөктөр, калпактар деп бөлүп койсоңуз болот да. Анан бияктан өзүңүз да туруп алып, обзор кылып, кийип, чечип, ошолорду көрсөтсөңүз, еще Тик Токту колдонсоңуз, дагы еще больше көп заказдар да түшөт сизгечи. Масштабка чыккыңыз келеби мындан да? Сизде эмнеге андай эме кылбайсыз? Чыккым келет, бирок Эмне, бирок убакыт жок. Жалкоо. Мына мен могу Кундуз Таштанова деген кызмын да. Параллельно бир сторис, бир рилс күнүнө чыгарып турсаңыз дагы, бул да сизге плюс да. Рахмат. Туулган күнүңүз качан? 20-февраль. Сиз истинный психологсуз, жумшаксыз, понимающий, түшүнгүңүз келе берет адамдарды, эч ким менен мамилени бузгуңуз келбейт. Билесизби ошону? Өзүм деле. Сиздин предназначенияңыз психология. Сиз көп түшүнгөндүктөн, адамдар сизге келип совет сурашат, кеңеш сурашат, билесизби? Рахмат.